Бүгүн жаңы кошуналар келет экен. Ошондо эмне, биз силерге кошуна болуп калдыкпы? Сендердин берместен небереме алып койчу. Жүрөгү түшүп калбасын. Ушуну кийген адам азыр трусиги жок каякта жүрөт деп. Сураса, кир жууп атат деп кой. Кадамжайдын номер 1 келини эркелетип Келинваген деп коем. Ал бизге тарым калган окшойт. Кечирим сурап, көңүлүн алып кой да. Акчанын да кереги жок. Койчу эми. Же эмне, мен сага акчасы жок кишидей көрүнүп атамбы? Биз буларды көчүрүшүбүз керек. Эми мен принципиально көчпөйм. Э, кошуна, мусор четверг күнү келет да, четвергте чыгаргыла. Эй, Тилек, тур, эшикке 1-2 саатка чыгып ойноп келчи. 2 саатта кой эле 5 мүнөттө жакын 2 саат. Менин атым Болот. Мени Боки массаж деп коесуң. Массаж жасайсызбы? Эмне, эми мындай бейселден кармалап коем да мындай. Голый. Эмне, күнүгө 10 жолу кирип атасың үйгө? Азыр мен сени айырайм, анан сен көчөсүң. Жок, ата, бирин сизди айрайт экен, анан көчөт экенбиз. Чыгасыңбы? Э, катын! Мен эмнеге бул үйгө кетишим керек, эй? Өзүмдүн законный жашаган үйүмөн. Жамиля! Бүгүн кан төгүлө! Армандын сүрөтүн принтерден чыгара бергиле. А менин аэробикамды карап отурсаң болбойбу? Э, сеники аэробика эмес да. Сеники аэродром болуп атпайбы?